Айылдагы милиция бөлүмдөрү контейнерден жасалган. Кирпичтен же башка курулуш материалдардан имарат куруу кымбат тургандыктан ушул ыкма колдонулган. Контейнердин ичи жылууланып, жабдыктар менен камсыздалган. Сейчас очень хорошо, что открылся опорный пункт. Мурун милиция бөлүмү бизден алыс жайгашып, кандайдыр бир маселе болсо, барууда кыйынчылыктар жаравчу. Эми бизге жакшы болду, бөлүмчө жаныбызда ачылды. Каалаган учурда барабыз. У нас очень хорошо, что открылся опорный пункт. Күч кызматкерлеринин пикиринде, эми көп кылмыштардын изи суу электе ачылуусуна мүмкүнчүлүк түзүлдү. Шаар жеринде караганда электе кылмыштуулуктун саны жогору экени далилденген. Эл милицияны элге жакындатып, милиция элдин жанында болсун деп, мына моундай атнакай кичинекей болсо дагы, бөлүмчөлөрдү ачып атабыз жерлерде. Милицияны элге жакындатуу максатында Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында ондогон ушундай бөлүмчөлөр ачылды. Жаңы кызматкерлерге болсо штат ачылды. Милициялардын авторитетин көтөрүш үчүн биринчи милициянын өзү тартиптүү болуш керек. Жүрүш турушу жагынан дагы анан кекей боюн көтөрбөш керек. Ар кандай кишинин суроосуна өз убагында так жооп берип, колунан келсе любой кыйналып аткан нерсеге жардам бериш керек. Мелис Турганбаев өлкөнүн түштүгүндө чек арага байланыштуу ар кандай чыр чатактар көп чыгаарын эске алып, күч түзүмдөрүнүн ишин күчөтүү зарыл деп белгиледи. Ал татыктуу кадрлар иштерин жана алардан талап жогору болот деп билдирди. Уланбек Диканбаев, Бекназар Шерманбетов, Коомдук биринчи канал.